Мини футбол, бокс, таэквондо, дзюдо, гимнастика жана ошондой эле эркин күрөш боюнча. Ал эми өзүңөр билгендей, Эрмек клубунун волейболдук клубу Кыргыз лигасынын чемпиондору жана ошондой эле мини футбол боюнча дагы чемпион болуп келаткан учуру. Өзгөчө бокс боюнча Эрен клубунун мыкты колдоосу менен бокстан Азиянын чемпиондору дагы болсо чыгууда. Ийгилик каалайбыз ошондой спортко көңүл бурган клубка ар дайым даңк. Эсеп, туугандар, 3-4, алдыда Сары Болот. Эсеп теңдешти, баланс Папан 4-4. командасы менен Сары Болот айылынын командалары беттешип атат. Минутка эс Азырынча алууга. алдыда Папан командасы дагы. Мен дагы бир жолу эскертем, урматтуу агайындар жана мырзалар, эң бир мыкты күйөрмандарга өзгөчө белектер бар. Андан көп жылдан берки күйөрмандардын жүзү көрүнгөн жок. Ал эми жаңы күйөрмандык кылгандар болсо, канчалык сүрөт турсаңыз, бул жерге бизге көрүнүңүз, анткени Жумагул аба жоксуз го. Жумагул абабыз көрүнбөйт, атайын Бишкектен келген мыкты күйөрман. Жана ошондой эле Данияр деген күйөрмандар бар болчу бул жерде. Оюн кыз жүрүүдө. Эсеп 4-4. Эсеп дагы да болсо алдыда команда Сары Болот. Эскерте кетчү нерсе, урматтуу айна жана мырзалар, бүгүнкү мини футбол жана ошондой эле волейболго коюлган байге фонду 1 000 000 сом. Биринчи орунга волейболго 150 000 сом, экинчи орунга 100 000 сом, үчүнчү орунга 60 000 сом, төртүнчү орунга 40 000 сом коюлган. Демек, биздин мыкты оюнчуларыбыз аракет кылышууда. Азыркы учурда Папан айыл өкмөтү бир жолку чемпиондор, бул жылдын арасындагы былтыркы вице чемпиондор. Сары Болот командасы алдыда. Ал эми, урматтуу ар бир команданын тренерлери, жетекчилери, айыл өкмөт башчылары, командаңыздарды туп-туура саат 10:00гө ушул жерге парадка даярдасаңыздар, анткени футбол, волейбол боюнча баарын спортивный форма менен мүмкүн болушунча. Дагы айтылайын, айыл өкмөт башчылары жана ошондой тренерлер командаларды спорттук кийим менен футбол, волейбол командаларын ушул жерге саат 10го парадка даярданабыз ачылышына. Бүгүнкү оюндун супер оюну туптар саат 10:30да болмокчу. Өзбекстандын эң күчтүү аталган волейболдук курама командасы менен Кыргызстандын көп жолку чемпиону Элем волейболдук клубунун таймашы болмокчу. Ошондой оюн өткөзбөйбүз. Эсеп 7-6, алдыда Папан. Папан командасы алдыда. Үмүт берган. Эсеп теңдешти. 7-7. 7-7. 7-7. 8-7. Сары Болот Папан командасында командасы мына билесиңер, бизде бой Жогорку алмашууда. Кеңеште Нурбек Карыевичтин айылы, бирок өзү көрүнбөйт. Сары Болоттук Кангелдинин командасы менен Папандын Майсалдын командасы жакшы оюн көрсөтүшүүдө. Азыр бүткөндөн кийин канча болду, Үмүт, саат? Кайсыл командага күйөрмандар аз кылган болсоңор, ошол команда утуулга дуушар болот. Аны билесиздер, анткени күйөрмандардын ролу чоң бул жерде. Сары Болот! Папан командасы барбызбы? Эсеп 8-7. Алдыда Сары Кулак. 8-8. Кара Суу Кыргызстандагы эң чоң райондордун бири. Бул жерде бүгүн атсалышканда көргөндө көптөгөн айыл өкмөттөрдүн мыкты оюнчулары. Кара Суу шаары өзгөчө командалары ар жакта футбол, мини футболдогу ийгиликтерге жетишүүдө. Жумагул, волейболдун мыкты күйөрманы Жумагул Эрем командасына болушуп атат. Эрем менен Азербайжандан келген курама команда. Эсепти суратасыздарбы? 15-12. Жок. Азыр Тайпеде Азия келип кетет. Обманка болуп кетти бул жерде. Бешер минут. 13-15. Эң первый. Настроение 5. 16. Каждый целый комплекс. Волейбол ойногон инсан ар дайым чыныгы формада жүрөт. Волейбол ойногондо бой өскөнгө дагы өзүнчө бир бар. Мына, браво, баракелде. Зонадагы печкасы да. Иште, иште, иште. Iyi иште дейм да. Кел, алып турат. Мен деле адаммын да, могу болеть эткенге сөз берип келди. Рахмат. 18-13. Эрем Кара Суу алдыда. Эсеп 19-13. Жумагул аба, сиз до сих пор азыр кайда болуп атасыз? А, все, болду, болду. Агамды ким жакшы колдоп берсе, ага кошот пока. Командасынын жалпы оюнчулары, деги эле айыл өкмөт башчылары, командаңыздарды бул жерге ачуу аземине даярдаңыздар. Бүгүнкү кеченин эң мыкты супер играсы саат туп туура бир нече мүнөттөрдөн болмокчу, анткени бул жерде Өзбекстандын эң күчтүү аталган волейболдук командасы менен Кыргызстандын лигасынын бир нече жолку чемпиондору Эрем волейболдук клубунун таймашы болмокчу. Баарыңыздарды ушундай эң бир сонун оюнга чакырабыз. Сыйлуу конокторубуз да келип отурат. Урматтуу сыйлуу меймандар, куш келипсиздер. Кара Суу эли, барсыңарбы? Сыйлуу болгон кадырлуу коноктор, келиңиздер, анда эмесе орундардан бараңыздар. Бүгүнкү кеченин сыйлуу кадырлуу коногу болуңуздар. Мен бул жерде дагы бир жолу кайталайм, урматтуу командалар, жалпы командалар. Волейбол жана эле мини футбол боюнча командалардын баарын чакырам. Исмаил ата фонду жыл сайын май айынын башында өзгөчө Кара Суу районундагы жалпы айылдык арасындагы волейболдук, мини футболдук турнирди өткөрүп келишет. Ошондой эле август Папаңга болушуп айындагы атабыз, папаңга. Күчтүк жергеси, ары жагы 90, бул жагы Исфанага чейинки, Лейлекке чейинки зона аралыгындагы волейбол турнирин өткөрүп келишмекчи. Мына, бүгүн өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде көптөгөн Футбол ойногон субботада. даяр болду. Бүгүнкү финалдык беттешке азыркы оюн кызуу жүрүп кетти. Папан, Сары Болот командасы ойноду. Жеңишти Сары Болот айыл өкмөтү жеңди. Демек, алар финалга чыкты. Командалар тизилип атат жекеси. Жана, урматтуу командалар, Жаңы Арык айыл аймагы даяр. Исмаил ата фонду бүгүнкү байге фонду миллион сомду коюп отурат. Андыктан биринчи орунга, волейбол боюнча жеңген командага 150 000 сом, экинчи орунга 100 000 сом, үчүнчү орунга 60 000 сом, төртүнчү орунга 40 000 сом. Ошондой эле байге фонду Жалпы байге мини футболго дагы коюлган. Андыктан, урматтуу оюнчулар, жандаңыздар, аракет кылыңыздар, ийгилик сөзсүз түрдө сиздерди коштоп келмекчи. Ал эми Эрем клубу Кыргызстанда спорттун жети түрү менен ар бир биздин спортчуну мыкты ийгилик жаратууга даярдап келишет. Эрем клубу волейбол, мини футбол, бокс, таэквондо, дзюдо, гимнастика, эркин күрөш боюнча спортчуларды даярдап келишмекчи. Азыркы учурда Эрем клубунун мыкты боксеру Азия чемпиондугуна чейин чыгып отурат. Волейбол, мини футбол.